Москвада эшик тазалап жүргөн мигрант 12 кабатта асылып калган 70 жаштагы пенсионерди куткарды. 6 март күнү өзгөчө кырдаалда иштей турган сиреналар Москва шаарында жанат. Кыргызстан Россияга кыргыз килемини 88 миллион рубльга экспорт жасады. Москва шаарында таксиде эмгектенген мекендешибиз орус пенсионерди алдамчылыктан сактап калды. Москва шаарынын Орозо айынын календары ачыкталды. Москвада эшик тазалап жүргөн мигрант 12 кабаттын терезесинде асылып турган 70 жаштагы пенсионерди куткарып калган. Окуя болгон жерге күбөлөр дароо куткаруучуларды чакырган. Бирок алардын жардамдары келгенче асылып турган кишини эшик тазалап иштеп жүргөн коммуналдык кызматтын кызматкери куткарып калган. Кантип терезеге асылып калганы маалыматта айтылган эмес. Бирок мындай учурлар, окуялар мигранттар тарабынан көп болот. Россиянын маалымат агенттиктери мындай маалыматтарды жарыялоого эмнегедир шашылышпайт. 6 март күнү Москвада өзгөчө кырдаалдар боюнча эскертүү системалары текшерилет. Бул күнү шаардын бардык райондорунда саат 10:30дан сиреналар күйүп, маалымат теле тармактардан да берилет. Андыктан коркпоңуздар мекендештер. Бул болгону сиреналарды текшерүү боюнча иш-чара. Эске сала кетсек, 2023-жылы кыргызстандыктар үчүн Меккеге баруунун баасы болжол менен $3900 түзгөн. Ал эми 2022-жылы $4500 түзгөн. Ажылы сапарга аттанып жаткан мекендештерге ажысы кабыл болуусун каалайбыз. Россияда Орозо айынын календары Москва актысы боюнча жарыяланды. Календарды өзүбүздүн Сираж Адилов Telegram каналынан жүктөп койдук. Москвада Орозо кармайм деп ниет кылгандар болсо, каналга кирип көчүрүп алсаңыздар болот. Кыргызстандыктар өткөн жылы 88 миллионго кыргыз килемин экспорттады. Статкомдун маалыматы боюнча, бул 2022 жылга караганда 3 эсе көп. Сатып алуучулардын негизги тизмесини Россия Федерациясы 87% менен ээлейт. Урматтуу мекендештер, Москва шаарында WhatsApp каналдар аркылуу 26 февралдан 10 мартка чейин нелегал аттуу рейд башталат деген каттар тарап баштады. Чындыгында Москва шаарында мигранттар топтолгон жерлерде рейдтер күчөп, РФ паспорту бар жарандарды военкоматка, ал эми документтери так эмес мекендештерди штраф же выдворение жазып берип атышат. Андыктан өзүңүздүн сактыгыңыз үчүн документиңиз так эмес болсо, көп көчөгө чыкпооңузду сунуштайбыз. Бул рейд көптөн бери токтобой дагы уланып келе бермекчи. Москвада такси кызматында эмгектенип жүргөн кыргыз мекендешибиз орус пенсионер карыянын алдамчылардан куткарып калган. Алдамчылар пенсионер аялды ишендирип, акчаны такси аркылуу берип жиберүүгө дандырган. Бактысына таксист биздин эриктүү мекендешибиз болуп чыгып, пенсионер аялга куткарып, акчасын кайра берген. Ал боюнча видео биздин Telegram каналга келип түшкөн. Толук видеону каналдан көрүп алсаңыздар болот. Ушундай мекендештерибиз көп болсо экен. Урматтуу мекендештер, Россия шаарында бардык консулдук мекемелердин даректерин, иштөө убактысын жана телефон номерлерин Telegram каналга жүктөп койдук. Сираж Адилов Telegram каналына кирип, маалыматтар керек болсо, каналга катталып, баарын көчүрүп алсаңыз болот. Кийинки чыгарылыштан жолукканча сак саламатта болуңуздар.